Спаситель мой. Каждый вас жду все время. Довольна вами, это слов нет. Без вас бы я не смогла даже жить. Ушунчалык сүйүнүп жатабыз, соц кызматкерлердин айлыгын 100% көбөйттү деп. Мен мурун 7000 алчумун, азыр эми буюрса 14 000 алат болушум керек. Алган ушунча көптөн күткөнбүз ушул айлыктычы. Азыркы күндө Садыр Нуркожоевичтин жарлыгы чыгып, мына соц кызматкерлердин айлыгы көбөйүп атат деп айтты. Бул бизди өтө кубандырат, себеби биздин эмгегибиз бааланды деп ойлойм. Мен өзүм ошо президенттин чогулушуна, жыйынына катышып келдим. Ошол жерден айтылган айлык жөнүндө, маяна жөнүндө болгон, ошол жерден элдер, отурган катышуучулардын баары толкундануу менен жакшы кабыл алдык. 16 саатка чейин иштеген күндөр болуп атты. Ошол учурдан пайдаланып, бизде мынакей Кыргыз Республикасынын, ошол биздин президентибиздин ошо мамлекеттик бюджеттеги эмгек акы төлөө шарттарын өркүндөтүү жөнүндөгү жарлыгынын негизинде соц кызматкерлердин эмгек акысы 100 пайызга жогорулатылды. Бул биз үчүн абдан чоң кубаныч болду десем, жаңылбайм, анткени биздин соц кызматкерлердин эмгеги зор.